Бир жума өттү. Биздин Коопсуздук шаар долбоорубуздун иштеп баштаганына. Иштеп баштаганда көптөгөн мындай проблемалар чыгып атат. Бул кайсы? Бул жолдун инфратүзүмү боюнча, светофорлордун иштеши боюнча, биздин айдоочуларга түшүндүрүү иштери боюнча көптөгөн ушундай кээ бир проблемалар чыгып атат. Мына ошону талкуулап, азыр мамлекеттик органдардын жетекчилери менен тийиштүү тапшырмаларды бердик. Себеби дегенде мына мен дагы чоң жанагы светофорлорго анан видео тартуулар, фото тартуулар барган жерге барып өзүм көрдүм. Ал жерде дагы көптөгөн автомобилдердин тыгындары бар да. Затор, пробка деп атпайсызбы? Ушулар бар экен, биз ошолордун баарын тең кантип жоебуз деп. Кээ бир жерлерде биздин оюбуз боюнча ошол жолдун кыймылынын интенсивдүүлүгүнө жараша, анан жарандарыбыздын кыймыл аракетине жараша кээ бир убакта светофорлордон ушул жашыл светофорду күйгөнүнө көбүрөөк убакыт беришибиз керек экен. Аны болсо тастыктап биздин адистерибиз ошондой ыкмаларды колдонсок болот экен. Кичинекей көчөлөргө азыраак күйөт, а чоң көчөсүнө болсо көбүрөөк жашыл күйөт. Ошондо жанагыдай биздин микроавтобустар, маршруткалар жана башка автомобилдер токтоп жанагындай тыгын болгон азаят да. Мына ошону көрдүк. Анан төлөй турган механизмдерин дагы бир жолу сүйлөштүк. Азыр мынакей 6 күндүн ичинде 9700ге жакын жол эрежесин бузуулар болуптур. Ошолордун 50% мындай тастыкталып атат да. 50% тастыкталып, калганы эми ал жерде да бирөө эле чыгарбайт. Ал жерде комиссия бар да. Ошо комиссиядагылар туура эмес деп, ошол 50%-ын жаратып, 50%-ын мындай дагы азыр дагы экспертизадан өткөрөбүз деп атышат да. Мындан тышкары жазалма автомобилдик номерлер чыгып атат. Кандайча болгон. Кээ бирлер мисалы үчүн бузулуп жаткан автомобилдин номерин тагып алып айдап жүргөндөр болуп атат. Кээ бирлер жанагындай ар кандай материалдар менен жаап алып айдап атышат. Булардын баарына тең биз айттык, азыр жазалма номерлер болобу же туура эмес башка автомобилге тагылган номерлер айдап жүргөн автомашинага тагыла турган болсо кайсы себептен тагылып атат? Муну ушунун баарын талдашыбыз керек. Жана номерлерин башка жаап алып, материалдар менен жаап, кээ бирлери ар кандай ыкмаларга барып атышат. Булардын баарын тең биз биринчиден түшүндүрүп айтып, эскертип, анан мындай жолдорго барбаганга баралы дедик. Азыр эми айып пулдарды салганга бизде андайлар бар, ошо 1000 сомдон салыш керек өзү. Биз ошондой тапшырмаларды бердик. 6 машина ошондой болуптур. Өзлөрү жана номерлерин жаап алып айдаган, кээ бирлер номери жок айдагандар бар экен, тартипти бузуп. А бирок негизгиси тартип бузуулар абдан азайды. Өзүңүздөр көрүп атасыздар. Эрежелерди сактап, өзгөчө кызыктырганы биздин өзүбүздүн машина айдоочуларыбыз өзлөрү сунуштарын берип атат да. Мисалы кайсы жерге мындай кошумча светофор коюш керек, же болбосо жол белгилерин күчөтүшүбүз керек. Кээ бир жерде жолдун өзүнүн мындай кенен кылып дагы кошуш керек, жанагындай тилкелерди деген сунуштарды өзүбүздүн айдоочуларыбыз берип атат. Бу да кубандырат да. Эң башкысы биздин жарандарыбыз ушул жол эрежелерин сактаганга, тартип болгонго өзлөрү дагы ушу жардамдарын берип атат. Неделя проходит, как мы запустили проект «Безопасный город», и выявились некоторые проблемы. Это связанные с инфраструктурой дорог, дорожными знаками, много проблем с номерами. Выявляются номера, которые принадлежат другой автомашине, и почему-то этот номер применяется на другом автомобиле. Есть проблемы с затором, пробкой, да, говорим. И мы изучили некоторые перекрестки, это большие перекрестки, вот апрель, 7 апреля улица, проспект 7 апреля пересекает с Горького, Чуй, Курманжандатка, Жибек жолу, Фучика, Чуй, Фучика, вот большие перекрестки. Есть моменты, где надо
отрегулировать так, чтобы зеленый свет больше горел. И вот дали поручение, чтобы вот, побольше поработать с светофорами. И светофоры, есть возможность, оказывается, больше дать времени для того, чтобы горел зеленый светофор, зеленый свет. И я думаю, в течение недели эти недостатки устранят. Поручение дали органам местного самоуправления во главе с вице-мэром, дали поручение, что они в срочном порядке должны внести предложение о принятии разрешения на поворот со второй полосы, где большие такие широкие улицы. Еще раз говорили об механизмах оплаты. Еще раз мы отработали механизмы оплаты через почты, через банки. Платежный шлюз работает. Кроме того, мы обратили внимание на то, чтобы нормативный акт как действует. Но сейчас у нас проблем нету, да, с работой нормативных актов. Сейчас скоро подпишется закон о нарушениях с изменением, который мы вносили. В 3 чтениях уже Жогорку Кеңеш принял. И вот на днях должен выходить указ о принятии закона о нарушениях, где четко оговаривается разделение. Вот было же в старом законе юридические лица, сколько платят, физические лица. Сейчас уже в законе не будет разницы. Нарушение физическое лицо или юридическое лицо, оформленная машина, будет платить одинаково. В течение 5-6 дней 9700 нарушений. Из них около 50% нарушений имеет статус нарушения. И в скором времени мы начнем отправлять. Еще есть время оплаты месяц. Если нарушитель будет оплачивать в течение 15 дней, это будет снижение на 50%. То есть, если 1000 сомов стоит нарушение, значит 50% это 500 сомов. Да? А после истечения срока месячного срока, это начнется тогда пеня на основную сумму. Да. У нас же многие есть граждане, которые занимаются продажей автомобилей, поставкой из зарубежных стран, потом здесь продают. И многие годы передавались через доверенности. Вот эту проблему мы рассматриваем. Есть люди, которые, может быть, 100 машин передали, да, через доверенность. Но они тоже некоторые сигналы дают нам, что, может быть, какой-то льготный период еще раз рассматривать. Ну, над этим мы работаем. Я думаю, мы должны поддержать наших граждан. Но не в том направлении. Есть у нас решение, что если в течение какого-то периода будет оплачивать, там сначала было 1%, потом 0,5%, потом 0,3%, да? Сейчас есть возможность под 0,3% переоформлять. Но если добросовестный, законопослушный человек, он оплатил где-то под 1%, и вот в течение какого-то периода мы опять поощряем нарушителей закона, там тоже есть закон, это такой большой вопрос. Поэтому мы должны все это взвесить. Но самое главное, мы будем поддерживать, чтобы вот это вот граждане, которые занимались продажей автомобилей, имели возможность переоформить покупателям. Может быть так, что продавец или хозяин машины он продал, потом уехал в Россию. Его надо будет искать. Здесь тоже надо будет решать, как решить. Есть проблемы, куда-то переехал, может быть, этот дом вообще снесли. Есть же такие. Есть люди, которые, например, был прописан, например, в Нарыне или в Баткене, но он занимался продажей машины в Бишкеке, тоже будет некоторые проблемы. Но я думаю, эти проблемы потихонечку будут.